45 жаштагы Ош облусунун бул жараны пробациялык көзөмөлдө туруп каттоого алынган 300 сомдон ашуун кредит алып шериктеринин өз убагында төлөбөй жүрүшкөнү эжеге муштум болгон. Алардын иши тоо менен сотко ашып кеткен. Пробациялык көзөмөл бул соттолгон адамдарга сот тарабынан жүктөлгөн милдеттердин аткарылышына жана алардын жүрүм-турумуна көзөмөл жүргүзүү болуп саналат. Бул ирет пробация кызматынын жардамы аркылуу медициналык көзөмөлдөн өтүштү. Экай мурун ошо Öt daldırdım, onun burun jenskiden aperse oldum, iki yolu katar katar aperse oldum. Şu prosesiya bölümü karavata düşü, baya nemelerde düşündüm, misali prosesiya bölümünden cakşı nemelerge baratırgan oldum. Misali şu kılmış, kubay. Алай районунда пробация органынын кардарлары медициналык кароодон кезексиз жана бекер өтүштү. Пробациялык көзөмөл кардарларын оң жакка салуу жана кайра социалдаштыруу, жүрүм-турумун түзүү, ошондой эле алардын жаңы укуктук бузууларды жасоолорунун алдын алуу боюнча мамлекеттик жаза аткаруу органы тарабынан жасалуучу иш. Бул көзөмөлдө 5 жылдан ашпаган мөөнөткө эркиндигинен ажыратылган кылмышкерлерге колдонот. Сот мындай учурда соттолгон адамдын макулдугун же жабырлануучунун пикирин көңүлгө алат. Эми бул медициналык кароодон өткөрүүдө кандын жалпы анализи, өпкөсүн флюорографиядан өткөрөбүз, жүрөктөрүн ЭКГ-дан тарттырып атабыз, ошондой эле ички органдарын УЗИ аппаратынан өткөрүп атабыз. Анан кийин мына соттолгондуктарына байланыштуу сөзсүз түрдө ВИЧ СПИД анализин дагы алып атабыз да. Булардын баардыгын макулдашуунун негизинде бекер өткөрүп атабыз. Андан кийин ошол изилдөөлөрдүн жыйынтыгынын негизинде тиешелүү дарыгерлер өздөрү көзөмөлгө алып, дарылоо керек болсо дарылашат, обследование керек болсо изилдешип, ошо өзүбүзгө алабыз. Пробациянын жардамы менен ишке орношуп, документтерин толуктап жана үй бүлөсүндө карап, толук камсыздап калгандары бар. Ал эми медициналык кароодон өткөрүп турууга да өзгөчө көңүл бурулат. Алай району боюнча пробация органында бүгүнкү күнгө карата 39 кардар каттоодо турат. Алай району боюнча пробация органында бүгүнкү күндө 39 пробация кардары каттоодо турат. Алардын ичинен коомдон обочолонтуу менен байланышпаган, түзөтүү мекемелеринин мөөнөтүнө мурда бошотулуп келгендер жана укук бузуулар үчүн жаза чаралары дайындалынган кардарлар турат. Бул пробациялык көзөмөлдүн мөөнөттөрү анча оор эмес кылмыштар үчүн 1 жылдан 3 жылга чейин белгиленилет. Ал эми оор кылмыштары үчүн 3 жылдан 5 жылга чейин дайындалынат. Бул пробациялык көзөмөл ичинде биз ошо сот тарабынан жүктөлгөн талаптарды жана милдеттерди аткарылышын камсыздайбыз. Көзөмөл талаптарын жана пробациялык милдеттерин аткарбоо көзөмөлдүн укуктук кесепеттерине алып келет. Эгерде көзөмөл талаптарын жана милдеттерин 2 же андан көп жолу бузса, пробация органы сотко пробациялык көзөмөлдү жокко чыгаруу жөнүндө сунуш киргизет. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.